Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Мына бизде видео обзордо Hyundai Sonata LF 2017 жылкы серебристый, такси кызматында болгон, жакшы состояниядагы унааны видео обзор кылып көрсөтөйүн силерге, туугандар. Мына Кореядан түздөн түз, посредник жок, сиздерге ушул сунуштайт элем ушул машинени. Бул такси кызмат болуп, көп пробег жүргөнү менен, бирок абалы Кореяда жүргөн таза, жакшы карап айдаптыр. Бунун алгачкы хозяини. Сиздерге мындай круговой обзор кылайын. Эми бир эки таксиде сөзсүз болот, бир эки деталь жанагы красить этилген жерлери болушу мүмкүн, бирок мындай эмесин көрсөк, краскасы таза эле болуп атат. Эми таза, краскасы таза болгону менен, хотя бы детальдары алмашылган болушу мүмкүн. Бирок электрический сиденье, ички таза абалдары. Мына сиздер көрүп турасыз, кожалары жыртык эмес, таптаза. Мындай эмеси деле кете элек, состояниясы деле кача элек, жакшы. Рулдары мультируль болгону, ошо монитор эле жок экен. Печка эмелери полный иштейт, как положено. Мотор азыр жүрүп турат машине. Протекторлери жаңы экен, дөңгөлөктөрү, сиздер көргөндөй. Арткы состояние мына таптаза, бул жагы деле, потолокто деле химчистка кереги жок, бул машинеге химчистка кереги жок. Эмелери, пластиктери деле чийилген деле эмес, өтө мына таза. Машиненин состояниясы өтө жакшы экен, 2017 жылкы. 2017. Ошо, туугандар, азыр краскаларын өлчөп атабыз, бүт эле родной болуп чыгып атат. Мына кимде ким кызыкса ушул элефке, туугандар, жазыңыздар, чалыңыздар. Бир ай доставка кылып беребиз, 3300 доллар, экспресс доставка, туугандар, буюрса. Растаможкасы 1800 доллар болот мынука.